Мынакей, бүгүн атамдын туулган күнү. Куттуу болсун туулган күн. 55 жаш. 2022-жыл 14-январь. Бүгүн, эртең, кудай буюрса, тоюбуз өтөт биякта. Ошо той, 30 жаш. Ошого дайындалып, бүгүн туугандар келет, мынакей. Атамдар баш эме, уй союшуп келиптир, уй союшуп келиптир. Башын астык. Ошонун башын астык мына. Буюрса, азыр кайнайт. Майлуу болот экен. Эң сонун болот. Май асып атат. Кенен болуп тур. Кенен. Ушул кайнасын, азыр чийгөгүн алабыз. Ана, буюрса, тоюңар той кулансын. Той берген Нурсултан менен келдим Жаңыл кубансын. Раянанын өмүрү узун болсун, кыздарыңдын өмүрү узун болсун. Ар дайым Рахмат. жакшылыкка келип тургула. Азыр, буюрса, мына жеңелер келет, апчелер келет, байкелер келет, инилер келет, келиндер келет. Жакшы сөздөр, жакшы тосттор айтылат. Ошо кабыл болсун, кагылайын кудай. Кудайымдын көзү түз болуп, баламдын тою той куланып, 30 жаштары жакшы өтсүн. Ой, рахмат, айтканыңыз келсин. Ана, бир эки сөз сүйлөп кой. 30-тун дагы Той жакшы өтсүн. үчөө төртөөнү берсин. Эртең ырдайсың да, э? Жакшылыгыбыз көп болсун, буюрса. Көз ачат. Рахмат. Буюрса, коноктор жакшы тосуп алалы бүгүн, эртең той жакшы өтсүн. Мына, бүгүн күн дагы 12 градус болуп атат. Сонун күн. Эртең 18 градус болот, буюрса. Кудайдын көзү түз болуп, эң сонун. Биякта азыр боорсокту баштайын деп атат апам. Мынакей. Терик чеке пока тозула элек. Братишка Таластан бери келип калыптыр. Бексултан Москвада, Айгеримдер жолго чыкты.